Эмгек жана окутуу үчүн азык түлүк жардам долбоору. Бириккен Улуттар Уюмунун Дүйнөлүк азык түлүк программасы Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги менен бирге Эмгек жана окутуу үчүн азык түлүк долбоорун ишке ашырып келет. Туруктуу каражат булагы менен камсыз кылуу жана азык түлүк тутумдарын трансформациялоо үчүн маанилүү инфраструктура жана өндүрүштүк активдерди калыбына келтирүүгө багытталган коомдук долбоорлорго катышкандыгы үчүн аталган долбоордун катышуучулары бир жолку жардам алышат. Окутуу үчүн азык түлүк долбоорунун катышуучулары жумушка орношуу мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтип, мисалы, тигүүчүлүк, багбанчылык, кондитердик азыктарды бышыруу сыяктуу окутууларга катышкандыгы үчүн бир жолку жардам алышат. Долбоордун катышуучуларын тандоо: жакырчылыктын жана өтө жакырчылыктын чегинен төмөн жашаган үй бүлөлөр, жарды үй бүлөнүн социалдык паспорту толтурулган жана жарды үй бүлө катары катталгандар, үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун алуучулар, каттоодон өткөн жумушсуздар, жалгыз бой аялдардын үй бүлөлөрү, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген мүчөсү бар үй бүлөлөр. Долбоорду ишке ашыруу тартиби. Долбоорду аныктоо боюнча жергиликтүү бийлик жана тургундар менен консультациялык жолугушуу. Жолугушуунун негизинде айыл өкмөтү долбоорду иштеп чыгат, тараптардын жоопкерчилиги аныкталат. Райондук деңгээлде түзүлгөн комиссия долбоорлорду тандайт жана комиссия Бириккен Улуттар Уюмунун Дүйнөлүк азык түлүк программасына жолдойт. Дүйнөлүк азык түлүк программасы техникалык баалоо жүргүзүп, райондук комиссияга жооп жөнөтөт. Долбоор бекитилгенден кийин жергиликтүү бийлик катышуучулардын тизмесин түзөт. Бириккен Улуттар Уюмунун Дүйнөлүк азык түлүк программасы аялуу катмар катары тизмеге кирген адамдардын үйүнө барып, мониторинг жүргүзөт. Дүйнөлүк азык түлүк программасы жергиликтүү бийлик менен бирге долбоордун ишке ашуусу боюнча мониторинг жүргүзөт жана долбоор жыйынтыкталганда да мониторинг жүргүзөт. Өндүрүштүк активди кабыл алуу боюнча акт түзүлөт жана анын негизинде азык түлүк жардам жөнөтүү боюнча арыз жазылат. Дүйнөлүк азык түлүк программасы Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги менен биргеликте азык түлүктү жеткирип, долбоордун катышуучуларына таратат. Долбоор жыйынтыкталгандан кийин дагы Дүйнөлүк азык түлүк программасы мониторинг иштерин уланта берет. Тараптардын жоопкерчилиги: жергиликтүү бийлик органдары, айыл өкмөтү, райондук администрация. Жарды үй бүлөлөрдүн социалдык паспортун түзүү тартиби тууралуу жарандарга кеңеш берет жана толтурат. Долбоор сунушун иштеп чыгат. Долбоордун катышуучуларынын тизмесин түзөт жана аларды мобилизациялайт. Долбоорго керектелүүчү курулуш материалдарын жана башка каржылык салымдарды камсыз кылат. Долбоор сунуштары райондук комиссиянын макулдугу менен бекитилгенин камсыз кылат. Техникалык көзөмөлдү жана долбоордун катышуучуларынын коопсуздугун камсыз кылат. Кабыл алуу жана өткөрүп берүү актыларын даярдайт жана аларга кол коет. Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин райондук бөлүмдөрү жарды үй бүлөлөрдүн социалдык паспортун түзүү тартиби тууралуу жарандарга кеңеш берет. Долбоордун катышуучуларынын тизмесин тактап, потенциалдуу санын Дүйнөлүк азык түлүк программасына жөнөтөт. Долбоордун ишке ашуусун көзөмөлдөйт. Катышуучуларга берилген азык түлүк жардамын көзөмөлдөйт. Бириккен Улуттар Уюмунун Дүйнөлүк азык түлүк программасы аткаруучу өнөктөш. Долбоорго катышкан өнөктөштөргө жана тараптарга кеңеш берет жана координациялайт. Жумуш нормаларын эсептейт. Долбоор сунуштарын баалайт жана бекитет. Долбоордун сапатын көзөмөлдөйт. Долбоордун катышуучуларынын тизмесин текшерет.